Экинчи маселе жазгы 3 айлыктын алкагында аткарыла турган иштер жөнүндө. Биринчи маселе боюнча жазгы 3 айлыкты жарыялоо жөнүндө мэриясынын аймактык кеңештеринин ишмердүүлүгүн бизде Ош шаардык кеңешинин депутаттары дагы кошулду. Мэриясынын социалдык маданий өнүгүү бөлүмүнүн башчысы Аманова, университетинин ректорунун орун басары Толош, Ош технологиялык университетинин ректорунун орун басары Ош коомдук жана жабдыктандыруу чарба комбинат алдыңкы жана аймактарды жаратылыш аткаруу. Ош шаарынын вице мэрине Ош шаарынын аймагын жашылдандыруу, көрктөндүрүү жана санитардык тазалоо боюнча 3 айлык бекитилген иш чаралардын аткарылышын штабтын отурумунда кароо, жазгы 3 айлыкты өткөрүү, ишембиликтерди уюштуруу, айлана чөйрөнү тазалоо, чогултулган таштандыларды алып чыгуу, көрктөндүрүү жана жашылдандыруу иштерин уюштуруу, каналдарды тазалоо жана ушул токтомдо көрсөтүлгөн башка иш чараларды аткарууда жетекчилердин жоопкерчилиги боюнча тийиштүү административдик чараларды көрүүнү уюштуруу тапшырылсын. Түшүндүңүздөр, жетекчилер? Мекемелер, уюмдар, ишканалар, көп кабаттуу үйлөр, Жапалак аймактык башкармалыгы, муниципалдык аймактык башкармалыктар, кварталдык комитеттер арасында чыгарылсын. Жылдагыдай ушул эң мыкты 3 айлыкта активдүү катышкан мекеме, ишканаларга, аймактык башкармалыктарга жылдагыдай биз неме, конкурс бар и акчалай сыйлыктарыбыз да бар. Бүгүндөн баштап ошол аймакта жайгашкан мекеме, ишканаларга эскертип чыккыла. И штабтын мүчөлөрү, сиздер дагы, мына университеттин жетекчилери, сиздер дагы барып даярданып, эртең 1-, 2-мартка ишембилик өткөзгүлө ар бир өзүңөрдүн окуу жайларынын территориясында.